Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн сиздерге 1 жаш таза кандуу Анилин деген тайыбыз тууралуу видеолорду кураштырып, кандай багып өстүргөнүбүз тууралуу тартуулай деп чечтик. Бул жерде тай жаңы биздин колубузга келгендегиси. Өзүңүздөр байкагандай, арык, жүндөрү өскөн, жүдөгөн, багуудан калган тай болуп келди. Биздин колубузга келген күндөн баштап тоютун биз жакшы берип, жем чөбүн берип, балам үйрөтүп, аны 3-4 күндө бир бастырып багып баштадык. Улам минген сайын өзү дагы бутту колуна каруу келип өсүп баштады. Жай мезгили болгонуна байланыштуу күн ысык, күнүгө кечки маал ушинтип сугап келип жуунтабыз, тазалап. Өзүнө дагы ошо сууга жуунган жагып баштады. Бул жерде болсо ошол 1 жаш, то есть 1 ай болуп калгандагы кези колго келип, бул жерде кадыресе мынакей бою өсүп, жүндөрү түлөп, салмак кошуп калды. Өзү табити ачылып, тоют тууралуу айта турган болсок, ушул арпа, жүгөрү, буудай берип аттык, балыктын майын берип аттык. Бул жерде ошол 2 ай болуп калгандагысы, 2 айда туура 9 сантиметр бою өстү. Өңүнө келип, табити ачылып, кадыресе оңолуп калды. Ушундай, туугандар, туура тоют, туура багуу, туура асыроо кылсаңыздар, ушундай жыйынтыктарга келсеңиздер болот. Кандай өзгөрүү болгону тууралуу сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди жазып кетиңиздер, биздин каналга катталыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча сак саламатта болуңуздар.